Акшан мамлекеті қатшысы Майк Помпео Вашингтон Өзбекстанға укуктық реформаны ішке ашыруға жана билим берүүнү өркүндөтүүгө көмөк көрсөтөрүн билдирди. Помпео Ташкентте Кыргызстан тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков менен өзүнчө жолугушту. Түрк президенти Реджеп Тайып Эрдоган Киевтеги сапарында Анкара Украинага 36 миллион доллар жардам көрсөтүүгө, Крым татарларынын укуктарын коргоого көмөктөшүүгө убада берди. Кытай бийлиги коронавируска каршы чара көрүүдө айрым кемчиликтерге жол берилгенин моюнга алды. 4 февральда вирустан 425 киши өлгөнү, ооруну жугузуп алгандардын саны 20,5 миңге жеткени кабарланды. Бүгүн азаттыкта ушул жана башка окуялар жөнүндө кеңири сөз кылабыз. Прагадагы студияда Айнура Жекшегизи, саламатсыздарбы? АКШнын мамлекети катчысы Майк Помпео Вашингтон Өзбекстандагы реформаларды колдоп көмөк көрсөтөрүн билдирди. Мамлекети катчы Ташкентте Борбор Азия мамлекеттеринин өкүлдөрү менен кездешип, аймактагы туруктуулукка жана Ооганстанда тынчылык келишимине жетишүүгө токтолду. Ташкентте Помпео Кыргызстандын тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков менен өзүнчө жолугушту. Элиза Кененбаева сөздү улайт. АКШ'нын башкы дипломаты Майк Помпео дүйшөмбүдө Ташкентте Өзбек президенти Шавкат Мирзиёев менен кездешти. Мамлекеттик катчы Вашингтон Ташкент менен алакалардын мындан ары бекемделе беришине кызыктар экенин баса белгиледи. Ошондой эле Кошмо Штаттары жалпы региондогу туруктуулукка көңүл бураарын, Ооганстанда тынчтык келишимине кол коюудон мурун Талибандан чын ниетин көрсөткөн ишенимдүү далилдерди талап кылаарын белгиледи. Биздин бул талабыбыз алардын эркин жана зордук-зомбулукту коркунучту азайтууга болгон жөндөмүн көрсөтөт. Биз буга жетише алабыз деп үмүттөнөбүз. Албетте, дагы иштеш керек. АКШ Өзбек мамилесине келгенде Помпео Вашингтон Өзбекстандагы реформаларды колдоо иретинде сот адилеттигин камсыз кылууга, жазык кодекстерин өркүндөтүүгө жана укук коргоо органдарынын ишинин сапатын арттырууга салым иретинде 30 миллион доллар бөлүнөрүн жарыялады. Анын ичинен 10 миллион доллар жаштардын англис тилин өздөштүрүшүнө багытталган. Өзбекстандын тышкы иштер министри Абдулазиз Камилов Ташкент менен Вашингтон ортосундагы кызматташтыктын жаңы багыттарына токтолду. Биз соода экономикалык, инвестициялык жана илимий технологиялык кызматташтыкты өркүндөтүүнү жана билим берүү тармагында кызматташууну талкууладык. Өзбекстан америкалык ишкерлер үчүн мындан ары да жагымдуу шарт түзүүгө даярдыгын, биргелешкен инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууну колдой турганын билдирди. Майк Помпео Ташкентте Борбор Азия мамлекеттеринин Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан, Тажикстан жана Түркмөнстандын тышкы иштер министрлери менен S5+1 форматында жолукту. Помпео Кыргызстандын тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков менен дагы кездешти. Эки тараптуу сүйлөшүүдө Кыргызстан менен АКШнын ортосундагы кызмат таштыкты өнүктүрүү, анын ичинде Вашингтондун визалык чектөөсүн жокко чыгаруу боюнча биргелешкен кадамдар талкууланганын тышкы иштер министрлиги кабарлады. 31 январда АКШнын президенти Дональд Трамптын администрациясы Кыргызстандын жарандарына Кошмо Штаттарга иммиграциялык жана грин-карт визаларын берүүгө чектөө киргизди. Элиза Кененбаева, Азаттык. Түркиянын президенти Реджеп Тайып Эрдоган Киевтеги сапарында Анкара Орусиянын Крымды аннексиялап алганын тааныбай турганын билдирди. Түркия ошондой эле Киевке 36 миллион доллар жардам көрсөтүүгө, Крым татарларынын укуктарын коргоого көмөктөшүүгө убада берди. Бул маалда Сирияда Москва колдогон өкмөттүк аскер күчтөрүнүн соккусунан түрк аскерлери курман болгону кабарланды. Лаззат Жаныбек кызы теманы улайт. Дүйшөмбүдө Киевте президент Владимир Зеленский менен жолугушкан түрк лидери Реджеп Тайып Эрдоган 2014 жылы Украинанын башка аймактарына көчүүгө мажбур болгон Крым татарларынын 500 үй-бүлөсүнө турак жай курууга көмөктөшөрүн билдирди. Ошондой эле Анкара Украина армиясынын керектөөлөрүнө 36 миллион доллар берери белгилүү болду. Мен Түркия Крымдын аннексияланышын мыйзамдуу деп тааныбастыгын белгилеп коюшум керек. Түркия Украинанын Крым менен бирге аймактык бүтүндүгүн колдойт. Слава Украине!
Эрдоган Киевке келип конгондо аны тоскон Украина аскерлери менен Украинага даңк деп учурашты. Мындай уран Москвада улутчулдук катары кабыл алынды. Эрдоган Украинага сапар алганда Сириянын Идлиб провинциясындагы операцияда 6 түрк аскери курман болуп 9 жоокер жараат алганы айтылган. Түркиянын коргоо министрлиги Дамаск өкмөтүн колдогон орус аскерлери түрк күчтөрүнүн Идлибде жайгашкан жерлерин билген десе Москва аны четке кагууда. Өз кезегинде Украин президенти Владимир Зеленский Анкарадан Крым татарларынын укуктарын коргоого жардам сурады. Украина Орусия басып алган Крымда мыйзамсыз камакта отурган Крым татарларын бошотууга Түркиядан жардам күтөт. Москва Крымды аннексиялап алгандан бери Орусияда тыюу салынган экстремисттик уюмдарга мүчө деген негизде ал жакта жашаган 70 киши кармалган. Мемориал укук коргоо уюму 2014 жылы Крым татарлары Орусияга кошулууга каршы чыкканы үчүн Москва аларды куугунтуктап жатат деп эсептейт. Буга чейин түрк жана украин лидерлери былтыр августта Анкарада жолугушкан. Бул жолкусунда эки тарап бардык тармактар боюнча кызматташууну жана стратегиялык өнөктөштүктү бекемдөөнү талкуулаганы маалымдалды. Буга кошумча Украинага жаратылыш газын Каспий деңизинен Түркия аркылуу өткөрүү жолдору сүйлөшүлгөн. Былтыр жазында мамлекет башына келген Зеленский Украин экономикасын көтөрүүгө 2014 жылдан бери токтобой келаткан өлкө чыгышындагы согушка чекит коюуга убада берип келет. Лаззат Жаныбек кызы, Азаттык. Обудан кеткен ушул жана башка баяндар Азаттык чекит орг сайтыбызда да бар. Азыр болсо күндүн башкы окуяларына кыскача токтолобуз. Кытай бийлиги коронавируска каршы чара көрүүдө айрым кемчиликтерге жол берилгенин моюнга алды. 4 февралда улуттук саламат сактоо комиссиясы вирустан 425 киши өлгөнүн, ооруну жугузуп алгандардын саны 20,5 миңге жеткенин билдирди. Кытай коммунисттик партиясынын саясий бюросу дүйшөмбү күнү чукул кырдаал системасын дагы жакшыртуу зарылдыгын белгилеп, жапайы жандыктарды саткан мыйзамсыз базарларга тыюу салууга үндөдү. Эпидемия болжол менен декабрда Ухандагы ушундай базар тараган. Өкмөт ошондой эле медициналык жабдыктар, бетқаптар өтө зарыл деп билдирди. Ал тапта Гонконгто жаңы коронавирустан бир киши көз жумду. Ал январдын орто ченинде вирустун очогу Уханьга барып кеткен экен. Кытайдан тышкары 23 өлкөдө 153 чакты киши вирусту жугузуп алганы билинди. Өткөн жумада дүйнөлүк саламат сактоо уюму глобалдык чукул кырдаал жарыялаган. 2 февралда Кыргызстан Ухандан өз жарандарын алып келди. Алардын баары ушул тапта карантинде доктурлардын көзөмөлүндө. Иран элерлык ядролук келишимдин алкагында Европа биримдиги менен кызматташууга даяр. Бул тууралуу президент Хасан Рууханиге шилтеп ИСНА маалымат агенттиги билдирди. Президент мындай комментарийди дүйшөмбүдө Евробиримдиктин тышкы саясат мекемесинин жетекчиси Жозеп Борел менен Тегерандагы жолугушууда жасады. Борел ирандык генерал Касем Сулейманини Америкалык соккудан каза тапкандан кийин жакынкы чыгышта курчуп кеткен кырдаалды басаңдатуу аракетинде Ислам Жумуриятына барган. Президентке чейин Брюсселдин өкүлү Ирандын тышкы иштер министри Джавад Зариф менен Ирандын ядролук программасын айланасындагы чыңалууну жөнгө салуу жолдорун талкуулаган. Эки жыл мурда АКШ 2015 жылы Иран менен дүйнөлүк 6 державанын ортосунда түзүлгөн өзөктүк келишимден чыгып кеткен. Андан соң Вашингтон Тегеранга каршы экономикалык санкцияларды калыбына келтирген. Мындан улам Тегеран макулдашуунун алкагында өзүнө алган милдеттенмелерди аткаруудан акырындап баш тартууда. 1, 2, 3, 4, 5. АКШ-нын Айова штатында демократтардын баштапкы добуш берүүсү же кокустардын жыйынтыктарын жарыялоо техникалык себептерден улам кечеңдеп жатат. Шайлоодо демократтардын тарапташтары партиянын президенттик жарышка катышчу талапкерин аныкташат. Расмий жыйынтык добуш берүүдөн кийин 3 сааттын ичинде белгилүү болмок, бирок партия жетекчилиги добуштар шейшембиде колго саналып чыгарын билдирди. Ошол эле маалда техникалык мүчүлүштүк, хакерлер же башка бир кийлигишүүгө байланыштуу эмес экени белгиленди. Кокустун кээ бир уюштуруучулары болсо, добуштарды санаган жаңы технологияларды, атап айтканда мобилдик телефондогу тиркемелерде мандем бар дешет. Демократтардын атынан президенттик шайлоого катышууну 11 талапкер көздөп турат. Айрым үмүткерлер түшүндүрүүнү талап кылышса, башкалары жыйынтыктарды күтпөстөн Айовада жеңгенин жарыялап жиберишти.
4 февральда дүйнөдө рак дартына каршы күрөшүү күнү. 2000-чи жылы бул күнү онкологиялык ооруларга каршы Париж хартиясы кабыл алынган. Дүйнөлүк саламат сактоо уюму бул ирет жакыр жана өнүгүп келаткан өлкөлөргө ракка чалдыккан адамдарга медициналык кызмат көргөзүүдө жардам берүү зарылдыгына көңүл бурат. Уюмдун маалыматына ылайык, азыркы ыргак улана берсе, алдыңкы 20 жылда илдет 60%ке өсүшү ыктымал. Анын басымдуусу ошол жакыр өлкөлөргө туура келет. Рак адамды өлүмгө жеткирген оорулардын сап башында турат. 2018 жылы дүйнөдө 9,6 миллион киши онкологиялык илдеттен көз жумган. Эң көп өпкө жана эмчек рагы катталат. Дарттын өөрчүшүнүн негизги факторлорунун арасында туура эмес тамактануу, тамеки тартуу, күнгө күйүү аталат. Адистер ар бир кишини доктурга көрүнүп турууга, ооруну көзөмөлгө алууга, эффективдүү дары-дармек чыгаруу үчүн илимий изилдөөлөрдү көбөйтүүгө чакырып келишет. Берүүбүздү улантабыз. Даниянын борбору Копенгагенде жекшембиде жарык фестивали башталды. Айдын аягына чейин түңөргөн кышкы шаар түстүү боекторго батып жаркырап турмакчы. Февраль Данияда эң суук жана караңгы ай. Күн дээрлик тийбейт, аван температурасы нөлдөн төмөндөйт. Буга жараша жергиликтүү тургундардын маанайы да бир аз чөгүп кетет. Дүйнөдөгү экинчи эски оюн зоок паркы Тивалидеги фестивалдын уюштуруучулары кышка кооз жана ар кыл түскө боёону чечишти. Жылдын бул мезгилине искусствонун жаргын кошууну чечтик. Тиволи паркынын интерьерин жазалгалоо үчүн артисттерди чакырдык. Иллюминацияга негизделген чыгармалар коюлду. Алардын баардыгы жакшы иштеп жатат. 3-чү жолу өткөрүлүп жаткан фестивалда быйыл 4 чакырым асманга көтөрүлгөн жашыл нур өзгөчөлөнөт. Шаардын көп жеринен көрүнгөн жарык каалоочуларды паркка тартып турмакчы. Чындап эле Тиволи чыныгы жомоко айланды. Муз аянчаларынын айланасына 100 миңден ашуун фонарь орнотулган. Көлчөдө Андерсендин жомогунан чыккандай 11 ак куу сүзүп жүрөт. Туристтер үчүн каналда экскурсиялар уюштурулду. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да бар, Дарья Азаттык чекит орг. Ошондой эле биздин видеолорду бардык соц тармактардан, YouTube, Facebook-тан көрсөңүздөр болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттыкынын алгысы же Азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта калыңыздар.